Күн өткөн сайын коронавирус илдетин кайсы жерден жуктурганын билбеген жарандар көбөйүүдө. Кандай жукканын мен кайдан билем? Мен кайсыл жерден жугузарымды билсем, ошол жакка барат элем. Иликтөө жүргүзүшөт деп ойлоп атасыңарбы? Анализ оң чыкса эле бүттү. Азыр ар бириңерден эле тест алышканда корона табылып калышы мүмкүн. Анан силерден кайдан жугуздуң деп сурашса, эмне деп жооп бересиңер? Жооп таба аласыңарбы? Өкмөт болсо байланышта болгон бардык жарандарды табуу мүмкүн болбой баратканы мойундашты. Ар бир учур боюнча толуккандуу эпидемиологиялык иликтөө жүргүзүүгө мүмкүн болбой калган. Источник инфекции не установлен. Инфекциянын булагы аныкталбай жатканына байланыштуу эпидемиологтор адам илдетти кайсы тоокелдүү тармактардан жуктурганын аныктоого аргасыз. Коронавирусту жугузгандардын басымдуу бөлүгү Бишкек, Ош жана Нарында. Ал жактагы илдетке чалдыккандардын саны башка шаар жана региондордон эселеп көп. Кооптуусу оорулуулар менен байланышта боло турчу бир гана дарыгер же милиция кызматкерлери эмес, эми базарда, банкта, ишканада жана жеке компанияларда иштегендер дагы жугуза башташты. Во многих случаях. Илдетке чалдыккандардын басымдуу бөлүгү коомдук транспорт менен жүргөндөрүн билдиришти. Коомдук транспорттордо санитардык эпидемиологиялык эрежелер сакталбай жатат. Эл беткап кийбей, антисептик колдонбой, аралыкты сактабай жатат. Троллейбус, автобус маршруткаларда сак болуңуздар. Ошондо вирусту жуктура турчу эң кооптуу жай катары базар жана коомдук транспорт эсептелип калабы. Бул маалыматты республикалык штабтагы тастыктады. Абал чынында эле оор. Базарларда беткап кийгендер жок. Ал эми маршруткалар мурдагыдай эле адамдарды жык жыйма ташышууда. Коомдук транспорт 60-70% гана жүргүнчүлөрдү толтуруп, ташуу боюнча мониторинг иштерин күчөтүш керек. Ал жакта беткап милдеттүү түрдө колдонулушу керек. Анткени унаанын ичиндеги социалдык аралыкты сактоо оңой эмес. Ал эми ири соода базарларынын аймагынын кире беришинде тепловизорлор орнотулуп, базарлардын ишкерлеринин дене табы текшерилиши керек. Температура болуп жаткандар ишине барбашы керек. Эгер абал турукташпаса, анда бийлик карантиндик чектөөлөрдүн жаңы тобун киргизишерин билдиришти. Маалыматка караганда, кайрадан коомдук транспорт токтотулуп, базарлар жабылып, блокпосттор орнотулат.